Бизден негизинен Портер унааларындагы сурагандар болгон, чыгарып бер деп. Эгер Портер унааларын издеп жүргөндөр болсо, сиздер үчүн чыгарып жатам. Аныктан көрүп туруңуздар. Портер 6047 номеринде, чыгарылган жылы 2004, 2.6 коробка механика. 0558 41 41 00 номерлерине чалып сураңыздар. Ака, машинаңызды канча деп атасыз? Арткы абалы моундай болуп көтөрүлөт. 500 000 сом. Кеми барбы? Алмашуу жолдоручу? Алмашуу жолдору жок. 500 000 сом. Азыркы мен айткан номерлерге чалып сураңыздар. Дээрлик. Бул Портер кимдики экен? Ак түстөгү Портер 2002 жылы чыгарган. 0555 03 52 54 номеринде чалып сурасаңыздар болот. Ассалому алейкум. Канчада акелер? Портер ука, 380 000 сом. 380 000 сом. Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу жолдору жок. Сизди тартпадым, ака. Машинаңызда. Негизинен артында чатырчылар да бар, үстүнөн жабыла турган. Жамгыр же суулардан сактай турган чатырчасы да бар. Жакшы, азыркы номерлерге чалып сурап көрүңүздөр. Могу Портер кимден болду экен, а? Алдында турган Kia үлгүсүндөгү жүк ташуучу унааларды көрсөтөйүн. Kia 1642 номеринде. 2011 экен, 2.4. 0779 72 72 01 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Ассалому алейкум, аба. Ассалому алейкум, аба. Машинаңызды канчада атасыз? 580. 580 000 сом. Кеми барбы? Жылы жаңы экен, а, негизинен, а? Ички абалы дагы өтө сонун. Заводской газ. Эмне дейсиз? Заводской газ. Заводской дейт. Жакшы, азыркы номерлерге чалып сурап көрүңүздөр. Абам кеми бар деди. Арткы абалы дагы өтө таза. Эгер айыл жергесине стройматериал ташылый турган унаалардын бири, өзүңүздөр деле билесиздер, Портер сыяктуу эле окшош унаалар. Негизинен адамдын саны дээрлик өтө көп. Дагы бир Hyundai Портер акцент 02 06 246 номеринде. Чыгарылган жылы 2004, номерлери 0772 62 73 84 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Баасын канча деп атасыз, ака? 460. Кеми барбы? Кеми бар. Арткы абалын дагы бир сырадан карап баа берсеңиздер болот. Дагы бир көгүш түстөгү Портер 02 326 номеринде, чыгарылган жылы 2004, 2004, 2014, 6 2 6, номерлери 0553 03 18 06 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Ички абалын жана арткы абалдарын дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Өтө жакшы, законный. Баары таза, негизинен бир дагы чирик жери жок. Ассалому алейкум, аке. Канчада аласыз машинаңызды? Пробег канча? Пробег 190. 190. Кем жашып койлу. Канча дедиңиз? 620. 620. Кеми болобу? Жакшылап чалып сурасаңыздар болот, кеми бар деди. Дагы бир көгүш түстөгү Портер 06 329 номеринде, 2012 жылы чыгарылган экен, 2.7, 10 литр расход, коробка автомат па? Автомат экен. 0999 10 70 45. Биринчи жолу угушум, негизинен Портерлердин автоматы дагы бар экен. А сиздер менен чогуу байкайбыз. Охо. Караңыздарчы, өтө сонун. Автомат экен мына. Кадимкидей П Р Н Д 2 Л бар жогу бар экен. Автомат экен. Биринчи жолу көрсөм, мен дагы өтө таң калып жатам. Арткы абалын дагы чогуу байкайбыз. Дагы бир Hyundai Портер 06 028 номеринде, ак түстө. Чыгарылган жылы 2009, 2.5 коробка механика, 0704 06 16 39 номерлерине чалып сурасаңар болот. Баасы канча атасыз, ака? 550 000. 550 000. Кеми болобу? Болот. Кеми бар. Жакшылап чалып сурасаңыздар болот, кеми бар деди. Арткы абалы дагы өтө жакшы. Мында дагы бир Портерлер турат. 62 07 номеринде. 2002 жылы чыгарылган, 2.6 механика, 0771 21 31 73 номеринде экен. Арткы абалы дагы өтө сонун. Ассалому алейкум, акелер. Машинаны канчада атасыздар? 380. 380. Кеми болобу? Кеми бар. Көк түстөгү Портер 02 223 23 номеринде. Чыгарылган жылы 2009, 2.5, коробка механика, 0554 37 07 17 номеринде. Баасын азыр чогуу ээсинен сурап билебиз. Арткы жана каптал тараптарын карап баа берсеңиздер болот. Баасын канча дедиңиз, ака? Баасын 570 миң, свежий перегон экен. 570 миң. Аркысы да сизге карайт да. Бул дагы Портер дагы ушул агама карайт. Азыр бунда канчанчы жылы чыгарылган, свежий перегон экен, бул дагы чогуу билесиз. Ички абалын дагы көрүп баа берсеңиздер болот. Бул негизинен механика экен, автомат эмес. 580 миң сом. Бул 2010 жылы чыгарылган, 1.5. Номерлери азыркы эле номер ээси. Көк түстө бул дагы. Чалып, жакшылап сурасаңыздар болот.